Өлкөдө эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Акыркы бир сутка аралыгында коронавирустан 34 адам каза тапты. Бул тууралуу бүгүн саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Каза тапкандардын 20-сы Бишкекте болсо, Ош жана Жалал Абад областарында 4 адам, Нарында 3, Чүйдө 2 жана Ош шаарында 1 адам. Кечээтен бери бул илдетти жуктуруп алган 611 адам жаңы катталды. Ошондой эле акыркы бир күн аралыгында ооруканада дарыланып жаткандардын арасынан 781 бейтап айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Жалпысынан коронавирус эпидемиясы башталган март айынан бери бул инфекция 27143 адамга жукту. Алардын 13109 айыгып чыкса, 1037 каза тапты. Эске салсак, 17 июлдан тартып Кыргызстан пневмонияны да коронавирус каттары каттай баштады. Коронавирус анализинен табылгандар да, анализи таза чыгып, бирок өпкөсүнөн кагынып, денеси ысып жаткандар да эми COVID-19 бирдиктүү системасына кирүүдө. Эң негизгиси мына 20% ошол мына последний летальный исходтун ичинен 191 мына биз айтып атабыз адам каза болду деп биринчи экинчи суткада 20% болуп атат. Бул дегени кеч кайрылгандардын анан кийин өз убагында ошол медициналык жардамды үлгүрбөй калгандардын себебинен болуп атат да. Анан кийин биздер дагы бир нерсе бул жерде осложнение менен мына осложнениялар да болуп атат, башка нерсе. Дагы айта турган болсок, бул жерде мына 20-25 жаштагылар 5% түзүптүр. 40-49 жаштагылар 8%. 50-59 жаштагылар 26%. 60-69 жаштагылар 35%. 70'dan жогорулар 26%. Бул негизинен мен айтып атканым 61% бул риск айтып атабыз, биз ошол риске тургандардын арасынан болуп атат да. Бул жерде жалаң эле COVID менен байланыштырган болбойт. Бул жерде башка мына оорулар, ошолор өздөрү негизги оору болуп туруп, анан кийин ошол сопутствующий оорулардын кесепетинен келип чыгып атат деген жыйынтыкты берет да. Мына 13201 адам бүгүнкү күндө стационарда дарыланып атат. 12942 адам айыгып сакайып чыкты. Мына 1003 адам бул жерде 13201 адамдын ичинен реанимациядан жандандыруу бөлүмүнөн жөнөкөй палатага которулуп жакшы болгондор да бар. Ошондуктан биз айтып атабыз, тенденция бул жерде биз контролдо кармап атабыз. Тенденция ушундай чалдыккан адамдарды сакайып кетүүсүнө негиз бар деп. Саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов менен анын орун басары Нурболот Үсөнбаев Германияда эмес Бишкектеги инфекциялык ооруканада дарыланып жатышат. Жетекчинин дагы бир орун басары Мадамин Каратаевдин билдирүүсүнө караганда, алардын абалы жакшы жана жакынкы күндөрү ооруканадан чыгарылышат. Эске салсак, Абдикаримов менен Үсөнбаев инфекциялык ооруканага түшкөнү 9 июлда расмий айтылган. Соңку күндөрү министрдин абалы оорулуп, ал дарылануусун Германияда улантуу үчүн учуп кеткени тууралуу маалыматтар тараган болчу. Кечээ айтышты эле мына Абдикеримов менен Үсөнбаев Германияга кетип калыптыр, Германияда дарыланып атат деп. Ал туура эмес маалымат. Сабыржан Токтосунович менен Нурболот Төлөшөвич бүгүнкү күндө республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында жатат. Абалы жакшы эле, жакшы эле деп айтам мен, жакшы эле, динамика жакшы эле, кудай буюрса жакында алар чыгышат. Эч кандай чет мамлекетке кеткен жок. Аларда оору пайда болгондон кийин госпитализацияга алар республикалык клиникалык инфекциялык ооруканаларга жатышып, ал жерде дарыланышып жатат. Учурда пневмониянын негизги себеби коронавирус инфекциясы болууда. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин штаттан тышкаркы башкы пульмонологу Талан Сооронбаев билдирди. Дарыгердин айтымында жаңы типтеги вирус өтө агрессивдүү болуп, ал адамдын бир катар ички органдарынан тарта мээнин жабыркашына чейин алып келүүдө. Өзгөчө жаш өтүп калган, өнөкөт оорулары бар жана иммунитети төмөн болгон адамдарга катуу таасир берүүдө. Бул инфекциянын башка респиратордук вирустардан эң коркунучтуу айырмасы пневмониядан тышкары бир катар башка оор илдеттердин келип чыгышына себеп болушу, дейт башкы пульмонолог Талан Сооронбаев. Андыктан ак халатчан адамдарды негизги эң жөнөкөй талаптарды аткарууга чакырууда. Это своеобразный вирус, это коварный вирус. Учурда дене табы көтөрүлүп, эти ысып ооруп жаткандардын баарын коронавируска чалдыккан деп билүү зарыл. Себеби азыр сасык тумоону же башка жугуштуу курч респиратордук илдеттин учуру эмес. Андыктан жаңы типтеги вирустун симптомдору байкалган жарандар дароо өзүн обочолонтуп үйлөрүнөн чыкпай, дистанттык түрдө врачтан кеңеш алуусу керек. Алдын ала ооруканага жана бейтапканага баруунун кажети жок. Дарыгердин айтканын туура так аткаруу зарыл. COVID-19 бул жугуу мүмкүнчүлүгү
абдан жогору жана агрессивдүү вирус. Ал өпкөнү гана эмес, жүрөктү, бөйрөктү дагы жабыркатат. Күрөшүүгө өтө оор болгон инфекция. Бирок аны колду таза жууп, беткап тагынуу, адамдар көп чогулган жерлерге барбоо сымал жөнөкөй талаптар менен көзөмөлгө алып, бир кыйла азайтса болот. Бир катар өнүккөн өлкөлөр дал ушул шарттарды аткаруу менен эле оор кырдаалдан чыгып кетип жатышат. Коронавирус менен пневмониянын статистикасын бириктирүү бул оорунун чыныгы масштабтарын көрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Бул тууралуу вице-премьер-министр Айда Исмаилова брифинг учурунда билдирди. Айтымында бул аракет бир катар адистер менен талкууланып кеңешилген. Алар статистиканы бириктирүү эпидемиологиялык абалдын мындан аркы өнүгүү моделин туура божомолдоого жардам берерин айтышкан. Ошондой эле эпидемияга каршы күрөштүн туура стратегиялык багытын иштеп чыгып, муктаждыктарын туура пландаштырууга болору да белгиленди. Көптөгөн өлкөлөрдө ооруканадан тышкаркы пневмония COVID-19 боюнча жалпы статистикага киргизилбейт. Бирок биз бириктирүүдөн соң COVID-ден каза болгондордун саны жогорулагандыгына карабастан статистиканы бириктирүү чечимин кабыл алдык. Бул маселе ар кыл эксперттер менен ар кандай деңгээлде бир нече ирет, ошондой эле дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун кызматкерлери менен талкууланган. Саламат сактоо министрлиги 2020 жылдын март айынан баштап пневмония оорусун эсепке алып келе жатат. Жана буга байланыштуу оорулардын жалпы саны жогорулашы мүмкүн. Өлкөдө пневмониянын күчөшүнө дезинфекция каражаттарынын тиешеси жок. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги көчөлөрдү, имараттарды дезинфекциялоонун адамдын ден соолугуна тийгизген таасири жөнүндө түшүндүрмө таратты. Ага ылайык тиешелүү каражаттар Саламаттыкты сактоо министрлигинин эпидемиологдордун көрсөтмөсү менен даярдалып, бардык талаптарды аткаруу менен жүргүзүлөрү белгиленген. Курамында хлор бар дезинфекция үчүн даярдалган каражаттардын сертификаттары бар. Белгилей кетсек, интернетте айрым социалдык тармактардын колдонуучулары дезинфекциялоодон кийин булганган аба пневмониянын күчөшүн шарттап жатканын жазып чыгышкан. Ошол эле учурда айрымдары өткөн кышта абанын катуу булганы, пасманды кара түтүн каптап калганы да учурда өпкөнүн сезгенип жатышына таасирин берүүдө деп билдиришүүдө. Өзбекстандан келген 10,000 таңгак кепарин дарыканаларга таратылат. Бул тууралуу тиешелүү министрликтен билдиришти. Ага ылайык, кошуна өлкөнүн Наманган шаарынан чыккан кепарин дарысынын келген партиясы Кыргызстандын фарм компанияларынын бирине тапшырылган. Саламаттыкты сактоо министрлиги Кыргыз өкмөтүнүн демилгеси менен эки өлкө тышкы иштер министрлигинин сүйлөшүү аркылуу Кыргызстанга 50,000 таңгак кепарин алып келүү чечилгенин маалымдады. Коронавирус күчөп турган маалда Кыргызстанда дары дармектин баасы көтөрүлүп, айрымдары табылбай жатат. Көпчүлүк бейтаптар канды суюлтуучу антикоагулянттарга, антибиотиктерге жана вируска каршы дарыларга муктаж болууда. Аларда препараттарды алып саткан ортомчуларда пайда болуп, наркын бир кыйла көтөрүшүүдө. Анын алдын алуу үчүн дарыканаларда гепаринди 443 сомдон бир адамга бир кутусун эле сатуу аракеттери көрүлүп жатат. Өткөн дем алыш күндөрү өлкөнүн бир катар аймактарында сел жүрдү. Кечээ Нарын областынын Нарын районунда саат 11:00 чамасында катуу жааган жамгырдан коктулардан суу түшүп, Нарын Оруктам жолунун 53-55 чакырымы кум шагыл менен жабылып калган. Кырсык катталган жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жана жарандык коргоо комиссиянын куткаруучулары тартылышып, жеринде иш жүргүзүп жатышат. Ошондой эле кечээ Ысык Көл областынын Аксуу районунда саат 12:40 чамасында катуу жааган жамгырдан коктудан суу түшүп, Каракол Эңилчек жолунун 6 чакырымы кум шагыл менен жабылып алган. Ал жакта да тазалоо иштери жүрүүдө. Ал эми 18-июлда Ош областынын Чоң Алай районунда саат 19:30 чамасында катуу жааган жамгырдан каналдардан суу ашып, Дароот Коргон айылындагы 8 үйдүн, Кызыл Эшме айылындагы 5 үйдүн жана Беш Кашар тилкесинде жайгашкан 1 үйдүн короосун суу каптаган. Куткаруучулардын көмөгү менен сел каптаган үйлөрдүн короолору тазаланган. Бүгүн төн тарта өлкөнүн жогорку окуу жайларына онлайн кабыл алуу башталды. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинен кабарлашты. Ага ылайык, абитуриенттер министрликтин тиешелүү сайтына катталып, каалаган адистик жана окуу жайына тапшыра алышат. Сайтта жалпы республикалык тесттин сертификатынын талондорун эсептөө, жогорку окуу жайга өтө турган абитуриенттердин рейтингдик тизмесин түзүү жана бөлүштүрүүнү толугу менен автоматташтырылган. Тандоо 3 тур менен, тактап айтканда, алгачкы жолу 20-22 июль күндөрү саат 14:00 чейин сынакка катышуу үчүн өтүнмөлөрдү берүү зарыл. Экинчи ирет 27-29 июль, ал эми 3-чү тур 3-5 август күндөр аралыгында өтөт. Ар бир тур аяктагандан кийин 3 күндүн ичинде кабыл алууга сунушталган абитуриенттер жогорку окуу жайда окууну каалоосун тастыктоосу зарыл. Абитуриенттерде онлайн кабыл алуу биринчи кезекте пандемия учурунда болочок студенттердин коопсуздугун камсыздайт жана алардын жогорку окуу жайларга массалык топтолуусуна жол бербейт. Мындан тышкары абитуриенттер үйүндө отуруп эле санариптик жол менен окуу жайларга тапшыруусуна жол ачылат.